Так, урматтуу жамаат, бүгүн биз бир сонун жерге кетип атабыз. Самсыкана. Биздин өзүбүздүн жердеш, мекендешибиз, агабыз ачкан самсыкана. Метро Коломенскийге кетип атабыз. Бүгүн ошол жерге барып, самсасын жеп көрүп, анан кандай болот, эмне болот, сиздерге сунуштаймбы, сунуштабаймбы, акырында айтып берем, туугандар. Буюрса, барып, ошол жака барып, самсасынан ооз тийип келебиз. Мынакей, туугандар, самса ушундай берилет экен, соусу менен, ачуусу менен, пиязы менен. Өтө сонун, туугандар, чайник чайы менен. Мынакей, туугандар, ичиндеги шорпосун көрдүңүздөр да, өтө керемет. Мынакей, урматтуу жамаат, ориентир ушул метро Коломенская, биринчи выходдон чыгып эле, ушул эки зданиянын ортосу менен келсеңиздер, бул жерде, мынакей, сонун болуп чекчейип «Ош самса номер 1» деп турат. Адрес навигаторго коюп келгендер болгон болсо, мынакей, туугандар, Антропова 25А. Ориентир, туугандар, торговый центр «Орбита». Андан сырткары бул жерде бизде, мынакей, электричканын остановканын аркасында. Анан, туугандар, эң жакшы нерсе, бул бизге, водительдерге эң жакшы нерсеси, бул жерде, мынакей, парковка бар экен, кенен эле экен. Парковкасы бесплатно. Келесиздер, машинаны коесуздар, бул жака кирип туруп, ош самсасынан жеп, бир сыйра мекенибизге, Кыргызстанга барып келип, бир элес калтырасыздар өзүңүздөргө. Биз, кыргыздар, өзүбүз тамак ашка кыйын жакын болгон үчүн, туугандар, келип, ушундай өзүбүздүн мекендешибиз, өзүбүздүн жердешибиз, агабыз ушундай самсакана ачыптыр, өтө сонун, чакан, уютный кылып. Самсалары тим эле укмуш, туугандар. Ошондуктан ушул адреске келсеңиздер, ушул Андропова жака келип калсаңыздар, туугандар, ушул жерге сөзсүз кире кетиңиздер. Так, туугандар, эми биз самсыга отзыв калтыралы, кандай экен. Самсы мага өтө жакты, туугандар. Чындыгында эле жанакы Ошто круговойдогу самсыканалар бар го, нак эле ошондой ичинде шорпосу ушунчалык сочный, мощный самсылар экен, туугандар. Көп жерге барганда жанакы пиязын, самсыны тиштегенде биринчи эт эмес, биринчи пиязын тиштейсиз да, жанагы кыртылдап пиязычы, тирик, пышпай калган. Бул жерде пияздарынан бери өтө майда туралап, өтө сонун кылып бышырышат экен, өтө жакшы экен. Баардыгыңыздарды чакырабыз, туугандар. Өзүнүн жердештери, өзүнүн мекендеш ачкан, туугандар, ушул самсыкананы. Келиңиздер, метро Коломенская, ушул жака келип калсаңыздар, урматтуу айдоочулар, келип, ушул жерге кирип тамактанып кетиңиздер. Жердеш таксопарктан келгендерге жакшы скидкалар бар экен, туугандар. Анан негизи эле бул жакта ошондой скидкалар, ар кандай эмелер уюштурулуп турат экен тынбай. Ошол скидкалардын да жетишип калышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан, туугандар, өздөрүнүн YouTube каналы дагы бар экен, TikTok каналы бар экен жана номери бар экен, туугандар. Ушул самсыкана боюнча, негизи самса боюнча, чайкананын адрестери боюнча полный данныйларды калтырып койдум. Ошол жактан көрүп, номерлерине чалып. Айта кетчү нерсе, туугандар, заказ кылсаңыздар дагы болот экен бул самсаны. Өздөрү доставка кылып беришет экен. Ошондой, туугандар. Жердеш таксопарктан келгендерге жакшы скидкалар кылып берет буюрса. Анан мындан сырткары биздин мекендештер, биздин жердештер ушул Москва шаарында кандайдыр бир бизнес кыла турган болгон болсо, туугандар, иш алып бараткан болгон болсо, кайрылыңыздар, туугандар. Менин номерлериме кайрылыңыздар, барып, иншалла, видеого тартып, YouTubeга чыгарып беребиз. Баардыгы бекер. Биз элибизге кызмат кылабыз, туугандар. Өзүбүздүн элдерди, өзүбүздүн жердештердин бизнесин өрчүткөнгө, бул жакта өзүнүн ордубузду тапканыбызга аракет кылабыз, салымыбызды кошобуз, иншалла. Андыктан, туугандар, кимге реклама керек боло турган болсо, баардыгы бесплатно, туугандар, совершенно бесплатно. Чалыңыздар, мен өз номериме байланышка чыгыңыздар, барып, сонун кылып, иншалла, тартып, YouTubeга чыгарып беребиз.